Доброй ночи, уважаемые мои подписчики, деп албайм ба. Салам достор баарыңарга, кутмандуу түнүңөр менен кирип келген жаңы жылыңар менен. Так, биздин кезектеги жаңы жылдын 2022 жылдын башталышы менен жекеме жеке жолдоштук оюм бул Бек Ютуб Зен Бабе 1-1. Охо, жаңы звезда чыкты Бек Ютуб Бек Султан. Охо, айда. Жакшы ойнойт го дейм э. Неплохо, давай. Джен Бабе. Джен Бабе, 1-0. Первый раунд в пользу Джен Бабе. Какой веселый игрок, да? Даже танцевать умеет. Потанцуй, ну-ка. Бек Ютуб, потанцуй. Да, на Джен Бабе, давай. Охо-хо-хо-хо. Жөн эмес ойнойт го, э? Бек Ютуб дейт. Кайсы гильдияда ойнойт экен бул? Эмне дейт? I love Joker дейт. Жер дейт.
Жаман эмес, жаман эмес. Данияр Бексултан. Достор, дагы бир жолу кирип келген жаңы 2022 жолбор жылыңар менен куттуктаймын. Ар бир үйгө бакыт таалай. Токчулук, молчулуктун жылы болсун. Достор, эгерде биздин видеолор жакса, каналыбыздын астында лайк басып, оюңарды комментарийге калтырып кеткиле. Мен силер менен Тарыел Кеже. Биздин каналда жаңы звезда пайда болду. Бек Ютуб, Бек Султан. Так, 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 3-3. 3-3.
эки оюнчу тең жакшы кетип жатат, жарышып ким биринчи жетти победага биринчи жетет экен көрөбүз. Бексултанбы же Даниярбы? Экөөнтөн башына бирдей тийди окшойт экөөнтөн. Молодец, Бек Ютуб жаңы звезда биздин каналыбыздын. Давайте, достор, эгер де биздин видеолор жакса, лайк басып, комментарий калтырып кеткиле. Давайте баарыңарга көңүлдүк кеч, кайрадан каналдан жолугушканча.